График боюнча Камбар Ата ГЭС 2нин суу сактагычынын промывка болуп жатат от наносов и ила согласно утвержденного графика. Общей протяженности 680 метр, диаметри 8 метр. Максимально могу биз турасыңар го азырчы, могул жерден 280 метр куб секундасына өтөт. Секундасына. Ошондо биздин агрегат 120 мегаватт алат да. 2022 менен 2023-жылкынын ОЗП мероприятиясына даярдык иштери жүрүп жатат. Ремонттор, АРУ 110 киловольттун генератор, трансформатордун ремонттору жүрүп жатат. Мен азыр ушу жарандарга кайрылып келем, электр энергияны үнөмдөп туруңузду суранам. Быйыл биздики агрегат пусктан бери биздики 6 миллиард 354 миллион киловатт час электр энергия өндүрүлгөн. Жылына биздики 500 миллион киловатт час өндүрүлөт.